Имамдар жана улуу курактагы агалар үчүн арналган бир айлык илим деңгээлин жогорулатуу курсунун алкагында катышуучуларга өзгөчө белек тапшырылды. Илим жолуна аттанган жарандарга Абдырахим шейх устаз тарабынан ыйык белек, ыйык Куран тартууланды. Жыйындын алгачкы бөлүгүндө устаз Курани Каримдин улуулугу, аны тилабат кылуунун пазилети жана жүрөккө берчү нуру тууралуу терең насаат насыйкаттарын айтып өттү. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. Кадырлуу аталар, мусулман бир туугандар, сүйүктүү пайгамбарыбыз айтат: "من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين". Алла кайсыл коомго, кайсыл адамдарга Алла Таала жакшылык кааласа, ал адамдарга динден терең түшүнүк берет дейт. Алла Таала дин илимини берет дейт. Алардан Алла Таала дин ишин алат дейт да. Ошон үчүн Алла силердин тагдырыңарга бактылуулардын катарына кошуп коюптур. Бир айлык окууга келдиңиздер. Силердин жашоодогу эң бактылуу күндөрүңүздөр ушул Алланын үйүндө өтүп атат. Эң жашоодогу бактылуу күндөрүңөр, эң жашоодогу кымбат баалуу убактыларыңар Алланын жолунда, Алланын сөзүн үйрөнүү менен өмүрүңөр өтүп атат. Алланын улуу атын зикир кылуу менен, даават кылуу менен, ибадат кылуу менен, Алла сүйгөн амалдар менен өмүрүңүздөр өтүп кетип атат. Эгерде ушул Алла Таала силерге кандай сооп сыйлык берерин, кабырда, кыяматтагысыны, жаннаттагы бере турган сооп сыйлыгын бир четин көрсөтүп койсо, ант берем, сүйүнгөнүнөн жүрөгүңөр жарылып кетет эле да. Бир да адам жүрөгү чыдабайт Алланын бере турган сооп сыйлыгын көрсөчү. Пайгамбарыбыз хадисте айтат: "من قرأ حرفا من كتاب الله". Ким Алланын китебинен бир эле тамга үйрөнсө дейт, فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها. Ал адамга 10 хасана берилет дейт. Ар бир аалымдар айтат, бир хасананын чоңдугу асман менен жерге батпайт дейт. Ошондойдон бир тамгасына 10 хасана берилет дейт. Эми элестетип көрүңүздөр, кээ бириңиздер, машалла, бир жумада, көпчүлүгүңүздөр мына Куран окугалы, Алланын сөзүн үйрөнүп алдыңыздар. Канча кыйынчылык болсо да, кайталап, аракет кылып, ар бир тамгасына 10дон сыйлык, 10 хасана берилсе, канча хасана болуп кетти эми? Ошон үчүн Алла бере турган сооп сыйлыгын көрсөтсө, адам сүйүнгөндөн жүрөгү жарылып кетет да. Эң чоң Алла берген неамат, иманга мээнет кылыпсыңар, сыпат алыпсыздар. Эң кымбат сыпат, сүйүктүү пайгамбарыбыз айтат: "خيركم", араңарда эң жакшыңар Куранды үйрөнгөн жана үйрөткөндөр дейт. Бир айдын ичинде Куран окуганды үйрөнүп, эң жакшылардын катарына кошулупсуңар да. Бир күн биз менен сиздер да дүйнөдөн өтүп кетебиз. Неберелериңер, балдарыңар, укум тукумуңар сыймыктанат: мына Куранды барып биздин чоң атабыз Кара Балтада үйрөнүп келген, мына биз көрдүк, өмүр бою окуп жүргөн депчи. Элдер телефон ойноп атса, биздин аталарыбыз, чоң аталарыбыз мына Алланын сөзүн окуйт эле. Бул сыймыктанат, бир күн келет. Бул кубанычтуу учур курска келген ар бир катышуучу үчүн жашоодогу эң кымбат баалуу белекке айланып, жүрөктөргө үмүт, жан дүйнөгө жарык маанай тартуулады. Болгону бир ай ичинде талапкерлер акыйда, фикх жана дин мээнетинин адеп усулдарын өздөштүрүп, Куран алиппесин толук бүтүрүп, өз алдынча тилабат кылууга жетишкенин толкундануу менен белгилешти. Катышуучулар эми белекке берилген Куранды дайыма окуп, Алла Таалага жакындап, анын сообун өтүп кеткен ата бабаларына багыштайбыз деген ниетин билдиришти. Илимге умтулган бул кадам ар бир жан үчүн руханий байлык, ар бир үй бүлө үчүн береке, ал эми коом үчүн нурлуу келечектин башаты. Бисмилла. Эмесе, Абдисаламов Аскар, келиңиз. Атабаев Канат, Абдышев Токтобек, Атамбеков Табалды, Айылчиев Чынарбек, Айылчиев Чынарбек, Асанов Уларбек, Асанов Уларбек, Уларбек, Арзыкулов Дамир, Дамир, Арзыкулов Дамир. Урматтуу бир туугандар, биз бүгүн өтө кубанычтабыз. Бүгүн эмнени айтайынбы? Биз ошол Алланын сөзүн, улуу Куранды бүгүн ушул Абдырахим шейх устазыбыздан ушул белекти алдык. Иншалла, ушуну өтүп кеткен ата бабаларыбыздын ошол рухуна багыштап, иншалла, өмүр бою ушул Куранды окуп, акысын беребиз, иншалла. Абдырахим шейх устазыбыздын колунан белекти алып отурабыз. Эң баалуу, дүйнөдө эң бай байлыкты үйгө алып кетип атабыз. Эми ушул, Аллахым, ушу Курани Карим менен ушу толук жаттаганга Аллахым мүмкүнчүлүк берсин бизге, баардыгыбызга. Мен ушул нерсени тажвид менен эми бир жумада Куранга түштүм. Ушул убакка чейин аялым сабак берет эле, бирок ошонун Куранын кармаштан мен даалай албайт элем, ачыгында даалай албайт элем. Эми мына мен өзүм ачып окуганга Аллахым мүмкүнчүлүк берди. Келгениме өтө өтө кубанычтамын. Билбей жүрүпбүз кандай жакшы экенин. Бул жакта келип, Куранга нолдон баштап, ошол 2 жумадан өтүп, Куранга түштүк. Азыр Аллага бейишсеп шүгүрлөр, ошо Куранды окуп, кыйла жылыштар болуп атат. Анан намаздарыбызды тургуздук беш убакка. Анан бул жактын тартиптери, устаздарга чексиз рахматтар айтабыз. Анан ойлогон эмеспиз Абдырайым шейхтин өзүнөн Куран китеп белек алабыз депчи. Ошо рахмат, Алла ыраазы болсун. Баарыбыз ыраазы болуп отурабыз. Бир ай бою эркелеп ушул жерде тамга тааныдык, периштелер курчап турду, иблистин балдары чыркырап, бели сынып, магазиндерде, базарларда калышты. Биз бияка келгенде абдан дурус, абдан сонун болуп атат. Жакшы сөз бар го: «Адамга ыраазычылык билдире албаган Кудайга, Аллахка ыраазычылык билдире албайт», — дейт. Бүгүн абдан кубанып турган учурубуз. Бүгүн Абдырахим устазыбызга, ушул жааматына, ушул жерде бизге бир ай бою сабак өткөн устаздардын баардыгына Аллахым ыраазы болсун, бул дүйнө акырет бактылуулугун берсин. Бул жерге жаңыдан динди баштап, жаңыдан келген аталарыбыз болду, байкелерибиз болду. Жалпы баардыгыбыз бир айдын ичинде ушу Куранга түшүп, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадистерин окуп, түшүнүк алып, чоң пайда алдык десек болот. Эми күн сайын адам болуш кыйын деп коет го, ошо адам болдук десек болот. Анткени буга чейин биз дүйнө иши менен алектенип жүрүп, дин ишин, мээнетин деле көп кылбаптырбыз. Ушул жерде бир ай окуп, дин мээнети кандай экенин түшүндүк десек болот да. Эми бул жерден терең ыраазычылык билдиребиз ушу Абдырахим устазга. Бул жерде бизге Нурулла устазыбыз сабак өтүп атты. Ушул адамдарыбыздын өмүрү берекелүү болсун. Ушул биздин Кыргызстан мамлекетибизде көп көп адамдарыбыз бир айлык сабакка келип, ушу кыргыз эли жалпысынан баардыгы ислам динин таанып, баардыгыбыз ушу бейиштик бололу, Кудай буюрса. Баардыгыбыздарга Аллах ыраазы болсун. Бул жерден Абдырахим устаз жакшы сөз айтты да: «Намаз менен сиздер Аллах менен байланышасыңар», — деди да. «Куран окуш менен Аллах силер менен байланышат», — деди да. Ушул сөз бизге аябай таасир тийди да. Анткени бул Куран, бул акыретке чейин биздин жаныбызда досубуз болот да. Эң чоң максатыбыз ушул да. Ушул Куран менен окуган, ушул үйрөнгөн Кураныбызды, Абдырахим устазыбыз дагы ушул Куранды бекер белек кылбай эле, бизге ушу окуган Курандарын, үйрөнгөн Курандарын мындан ары акыретке чейин окушсун деген максатта берди да. Кудай буюрса, ошол биздин чоң максат. Биз үчүн аябай бир толкундануу, башкача майрам болуп атат. Себеби мындан бир 2 ай мурда умрага бардык эле. Ошол жактан ыйык Меккеде, Мадинада жүрүп, ушул Куран китепти окуй албай, аябай окугандарды көрүп, суктанып, аябай окугубуз келип каалаганбыз. Алланын каалоосу менен ушул Кара Балта шаарына келдик. Ушул медресеге кирип, 21 күн дегенде Куранга түштүк. Алланын каалоосу менен, карыкелердин жардамы менен Куранга түшүп, ушул Куран китеп алалы деп атсак, бүгүнкү күнү той үстүнө той болуп, майрам болуп, Абдырахим шейх устазыбыздын колунан ушундай Куран белек алып атабыз. Аябай кубанычтабыз. Биз үчүн аябай бүгүн башкача күн болду. Ушу кимдер ниет кылып аткан болсо, Алланын ыйык Куран китеби, келиңиздер, окуңуздар. Бул аябай карыкелерге рахмат, ушундай жакшы эме менен 20 күн ичинде бизди деген ушундай ыйык Куран китепти окуганга үйрөтүп коюшту. Баарына ыраазыбыз.